бизди Instagram жана Facebook'та Медиа Манас аталышында табасыздар. Келгиле достошолу. Радио Манас. Ракурс. Манас радиосунун маалымат аналитикалык уктуруусу. Ракурс. Кутмандуу күнүңүздөр менен, саламатсыздарбы, урматтуу Манас радиосунун угармандары. Назарыңыздарда Ракурс уктуруусу, микрофондо Айнагүл Мухамбетова. Кадырман радио угармандары, бүгүн Ракурс уктуруусунун жүрүшүндө биз айыл чарбасы Кыргызстанда кирешелүү тармакпы деген теманын астында сөз курууну чечтик. Андыктан студияга мейман катары Кыргызстанда айыл чарбасы багытында тажрыйбалуу адис, фермер, бизнесмен десек да болот, Манас Саматов агайды чакырган элек. Агай, студияга куш келипсиз, саламатсызбы? Кош көрдүк. Бүгүнкү күндө негизи эле мына алдыда жаз жарыш деп коет кыргызда. Дыйкандар баягы активдүүлүгүн күчөтүүчү маал келатат. Ошентсе дагы сиз баягы жайдыр кыштыр тыным албаган ишкер адам катары, фермер катары айтсаңыз, бүгүнкү күндө ошо айыл чарбасында Кыргызстанда кандай бир алгылыктуу иш аракеттер көрүлүп жатат? Салыштырмалуу айтабыз, арине жыл сайын бир өзгөрүүлөр болуп атат, кемчиликтер да болуп атат. Ошону менен катар эле бир алга жылуулар да бар болсо керек. Албетте, биринчи айта кетейин, айыл чарба өндүрүшү кирешелүү тармак. Бир гана шарт менен, иш билгилик менен иш тутсаңыз, эгер ошо айыл чарба өндүрүмдөрүн жетиштирүүдө акыркы жаңы технологияларды, жаңы техниканы колдонуп, кирешелүү, рентабилдүү багытты ала билсек, бул кирешелүү тармак. Жок, эгерде эскиче иштей бере турган болсок, бул айыл чарба өндүрүшү менен көкүрөгүбүздү көтөрүп кетиш өтө оор маселе. Дагы бир нерсени айта кетиш керек, айыл чарбасына инвесторлор келбейт. Ички инвестор дагы, сырткы инвестор дагы. Анткени бизде киреше жок, аз киреше. Ошондуктан айыл чарба өндүрүшүн жаңы тепкичке биз көтөрүшкө багыт алышыбыз керек, милдеттүүбүз. Эгерде андай жаңы тепкичке кескин түрдө радикал чечимдерди кабыл алып, кандайдыр бир көзгө көрүнө турган жылыштар болбосо, баягы эле барып туруп мунун жыйынтыгы миграция агымынын күчөшүгүнө алып келет. Тилекке каршы ошо дал ушул айыл чарба өндүрүшүнүн чабалдыгынан биз көп жарандарыбызды, атуулдарыбызды четке качырып жибердик десек болот. Урматтуу угармандар, эгер сиздер бүгүнкү ракурс уктуруусунун темасына кызыктар болсоңуз, студиянын коногуна суроо узаткыңыз келсе, анда 0705-00-1029 WhatsApp номерибизге суроо узатсаңыздар болот. Ошондой эле бизди Медиа Манас KG Дарига аркылуу YouTube баракчабыздан, Facebook баракчабыздан көрө аласыздар. Урматтуу Манас агай, айтсаңыз, сиз ушу канча убакыттан бери айыл чарба тармагында аралашып келесиз? Мен эми ошо институтту бүтүргөндөн бери эле 77 жылдан бери эле өмүр бою айыл чарба тармагында иштеп келе жатамын. Болгондо да Өзбекстанда 10 жыл иштедим, Африкада иш алып барып келе жатам. 2003 жылдан бери биздин өзүбүздүн чарбаларга аралашып иштеп келе жатамын. Эркин өз алдынча дегендейчи. Анан кийин ошол менен чоң узун тажрыйбам акыркы жылдары бир натыйжа берип атат да. Биз кыргыздар жаңыча бир өңүткө өтүшүбүз керек экен да. Эми багбанчылык бул. Багбанчылык техникалык өсүмдүктөргө салыштырмалуу 6-7 эсе көп рентабилдүү экен. Ошондуктан экинчи жактан биздин өлкөбүз аябай ыңгайлуу багбанчылыкты өнүктүрүш үчүнчү. Биздин тоо тектеп жайгашкан жерлерибиз, салкын аба, ачык күн, таза суу, бир гана бизге бул ошо тоо тектериндеги жерлерди өздөштүрүш үчүн тамчы суугат системасын өздөштүрүшүбүз керек. Көп жылдан бери бул айтылып эле келе жатат, бирок тамчы суугат системасын колдонуу акыркы жылдарда гана пайдалана баштады. Биз азыр өзүбүз ошо каалагандай жерге, суу болгон жерге тамчы суугат системасын монтаждап бере алабыз. Специалист адистерибиз бар. Болгондо дагы эң сапаттуу.
Тамчы суга эмне кандай артыкчылык берет экен? Биринчиден, ар бир өсүмдүктүн өзүнүн сууга болгон керектөөсүнүн нормасы бар. Дал ошол норманы бергенде гана көчөт жакшы түшүн берет экен. Артыкча суу ысырап болбойт. Анан кийин кол сугат менен сугарып болбогон тилдерди бүтүндөй ошол тамчы сугат менен сугарса болот. Айтылып жүрөт. Кайталап айтып жүрөбүз. Дагы 1 миллион жерди өздөшүсү болот экен. Бул аябай чоң экономикалык потенциал биздин өлкөбүз үчүн. Ошондо биз жанакы жер асты байлыктарыбызды тийбей эле жер үстүндөгү ошол ырыскыны терип жей билсек, өздөштүрсөк, иштесек, менимче бул аябай чоң позитив жылыштар алып келет. Демек бүгүнкү күнгө карата Кыргызстандын аймагында ошо 1 миллион гектарга барабар жер иштетилбей турат. Бул кылымдардан бери иштетилбей келе жаткан жерлерде, анткени мурда мүмкүн болгон эмес. Асты жагынан дарыя өтөт, арык өтөт, үстү жагына суу чыкпайт кол менен сугарганы. Азыр болсо ошо тамчы сугаттын жардамы менен бул жерлерди сугарып иштетсе болот. Сиз жогоруда Кыргызстан бүгүнкү күндө агрардык тармакта баса көрсөтүп айтып жатасыз, ушу дыйканчылыкты колго алса деп, багбанчылыктан ичинде. Бирок баягы малга жакын калкко кыргыз эли, ушу мал чарбачылыгын кандай кылса болот? Мал чарбасынын дагы өзүнүн көлөмү мындай бир өзүнчө бир чеги болуш керек экен да. Анткени биздин жайыттарыбыз, жерлерибиз менен малдын туягы кандайдыр бир төп келиш керек, шайкеш болуш керек да. Бизде артыкча малдын туягы артыкча болгон үчүн айрым жерлерибиз, жайлоолорубуз деградацияга дуушар болуп жатат. Андан кийин ошол мал жандуу эл биздейбиз, мал кендиктүү эл биздейбиз, бирок ушул эски көз караштардан керек болгон учурда баш тартыш керек. Себеби рентабилдүүлүк жок. Мал чарбасында эле аябай жаңы технология менен заманбап бир шарттарда жүргүзсө чарба, анан кийин рентабилдүүлүгү артат дегендейчи. А жөнөкөй эски традициялык жана короодо мал кармабай кармоо менен биз кандайдыр үй бүлөгө киреше табыштын өзү маселе оор болуп калды. Албетте ар бир үй бүлөгө, кыргыздын үй бүлөсүнө 1-2 уй сөзсүз керек, ак керек, керек. Бирок башка артыкча малды кармап 365 күн убара болуп анан эч кандай киреше таппай кала бериштин өзүнүн эч кандай маани маңызы жок. Угармандарыбызга баягы түшүнүктүүрөөк болсун, ошол эле сиз айтып жаткан багбанчылык багытында эгерде орто жашап жаткан Кыргызстандын тургуну багбанчылыкка өтсө кандай киреше табарын бир мисалдар менен түшүндүрүп өтсөңүз? Мисал үчүн дейлик, 1 гектар алма бак тикти дейлик. Бул мөмөлүү дарактардын эң жөнөкөйү, жанакы орто бойлуу, жапыз бойлуу эмес. Жапыз бойлуу бул карлик, орто бойлуу бул полукарлик. Биз карлик, полукарлик деп айтып келе жатабыз. Мен кыргызча ушинтип пайдаланып атамын. Орто бойлуу көчөттөр. Орто бойлуу көчөттөр биздин эле кадимки бактарга окшош болот. Бир аз гана бою мындай классик бактарга караганда жапыз болот. Бою 4,5-6 метрге чейин жаңгак болсо мисалы үчүн болот. Эми мындай алгачкы каражат жагынан алып караганда дал ошол орто бойлуу көчөттөрдү тиксе болот, оокат кылса болот. Эгерде дейлик 1 гектар алма тиксе орто бойлуу быйыл тиксе, кийинки жылы эмес, аркы жылы, 3-жылы биринчи коммерциялык түшүм алат. Сабыр кылыш керек. Андан кийин албак жыл сайын өсүп барып туруп, баралына жеткенде 6-7 жылдарга барып туруп 30-40 тонна алма бериши мүмкүн. 7-12-15 ушинтип бара берет. Эми дүйнөлүк дүң базарда алманын баасы 0,5 центтен бүгүнкү менен алганда 35 сомдон ылдый түшпөйт экен. Эгер сапаттуу стандартка төп келген алмаларыңыз болсо, эң алма арзан болгон жылы деле ошо 35 сомдон ылдый түшпөйт экен. Ал эми быйыл мисалы үчүн алманын баасы ошо дүң баасы бактан терип кетиши менен 70 сомго чейин жетти, 1 долларга чейин.
Эгер де сиз мисалы үчүн 40 тонна алма алган болсоңуз, 7-чи жылга барып же 6-чы жылга барып, анда эсептеп көрсөңүз болот. 20 000 доллардан 40 000 долларга чейин өрүшкө аласыз. Бул айыл чарба айыл жериндеги үй бүлө үчүн аябай чоң көрсөткүч. Мен ошо кыргыз элим ушундай жолго түшүүсүн өзүм каалайт элем. Анан кийин жерде дагы башка мисалдарды келтирсе болот. Бадам, Бүргөндү массиви же болбосо мындай климаты ысык жерлерде бадам өстүрсө болот, жаңгактарды өстүрсө болот. Биз ошол кыргыздын жаңгагы, кыргыздын алмасы, кыргыздын бадамы, кыргыздын өрүгү дегенде кандайдыр бир жаңы брендти дүйнөлүк мекиндикке, дүйнөлүк базарга алып чыгууга аракет кылышыбыз шарт. Бул аябай татаал, оор, кандайдыр бир вакытты талап кылган көйгөй, бирок муну качандыр бир кимдир бирөө башташ керек. Башташ керек. Эми эгерде эл арасында ушундай тажрыйба кенен жайылбаса, ким кандай демирге көтөргөн менен деле бул элдин арасына сиңириши өтө кыйын болот экен. Эми бирок Кудайдын кулагы сүйүнсүн, азыр алгачкы бактар тигилип баштады. Элдер көрүп көз ачылып атат буюрса. Урматтуу Манас радиосунун угармандары, сиз Ракурс уктуруусуна ортоктош болуп жатасыз. Эгерде студиянын коногу тажрыйбалуу айыл чарба адиси фермер Манас Саматов агайга сурооңуздар бар болсо 0705-00-1029 WhatsApp номерибизге суроо жазсаңыздар болот. Бүгүнкү уктуруунун темасы ушул айыл чарбасы кирешелүү тармакпы? Уктуруубуздун жүрүшүндө угармандардан суроо түшүптүр. Айжан деген угарманыбыз жөнөттүр. Айыл чарба тармагында кимдер көбүрөөк бүгүнкү күндө алектенет дейт, жаш курагын сурап жатат да, жаштар кызыгабы дейт. Азыр жаштар кызыга баштады. Алар жаңы көз караш менен баштап атышат. Алар фермерлик кесипти өздөрүн агробизнес адамы, иш адамы катары эсептешип, кандайдыр бизнес планын түзүп, кирише чыгашасын эсептеп туруп, канча жылда өзүн актайт дегендей, кандайдыр бир жаңы көз караш менен инвестиция жасаган жаштарыбыз аябай көп. Мисалы, Кореяда иштеп жаткан жаштар, Америкада иштеп жаткан жаштар, мына Москвада иштеп жаткан кыргыз жаштары ошо өздөрүнүн айылдарына, үлүштөрүнө бак тиксек деген тилек билдиргендер кескин түрдө көбөйдү. Ошол эле кандайдыр бир үлүшүндө үлүшү менен эски арпа, буудай сээп же беде өстүрүп киреше таппай ошо айласыздан талаалап кеткен жигиттерибиз эми кандайдыр бир даражада өсүп көрүп айлана чөйрө менен тажрыйба арттырып ошол эле жерди мурда киреше ала албай жүргөн жерлеринен киреше алса болот экен деген көз карашка жетти дейм да. Бул аябай жакшы нерсе. Сырт айрыкча сыртта жүргөн балдарыбыз биздин ушуга аябай кызыгып атышат. Менин билгеним боюнча сиз ушу республиканын бүт булуң бурчун кыдырып ошол эле багбанчылыктын алма тигүү жолдорун түшүндүрүп акысыз тренингдерди өтүп үйрөтүп жүрөсүз колуңуз менен өзүңүз аралап. Ошол жерде баягы жергиликтүү тургундарда жаштар, өспүрүмдөр, жаш курагы, жаш балдар кызыктар болушабы? Канчалык ошолор кызыктар? Аларды биз жолубуздан ким чыкса ошонун багына кирип эле кантип буташ керек, кантип эски бак болсо аны кантип жаңылаш керек, жаңы жер болсо аны кантип даярдаш керек жерди, кантип көчөттү кайдан алыш керек дегендей бүт билгендерибизди жөн эле кеп кеңешибизди бекер эле өзүбүз кыдырып жүрүп айтып жүрөбүз. Бирок аны менен болбойт экен. Жанагы окутуу системасы тренинг өткөргөн менен да болбойт экен. Бул жалпы эле айыл тургундары билесиз, белгилүү даражада өтө консерватив келебиз да фермерлер. Биздин адамдарга бир нерсени жасап көрүп, көрсөтүп анан айтып берсең аябай ынанышат экен да, оор жылат экен ордунанчы. Биз былтыр мисалы үчүн 8 жерге ушундай бак тиктик. Жаңы коргон, биягы Куршап, Төө Моюн, Акман, бияктан Чоң Кемин, Кигети, Кант, Ала Тоо кылыпчы. Биз ошол жаңыча иштеймин деп
тилек билдирген багмандардын кишинин ар бирине аябай катуу жардам берип жатабыз. Себеби алар өз учурунда үлгү болуш керек болуп атат элгечи. Анткени бул татаал бизнести өздөштүрүүдө кишилер өз көзү менен көрмөйүнчө, ошо бактын жаңыча тигилген бактын түшүмүн көрмөйүнчө ишенгидей эмес. Ошол жер-жерлерде аялдардын кызыгуусу канчалык аял затына? Эми бул жерде көп, айрыкча бизнес менен алектенген аялдар колунда бар кишилер да кызыгып атышат азыр. Себеби бул башкача бир жакшы жактары бар да. Бактыккен бул өзүңүзгө бул жашоо чөйрөсү, жаңы дүйнө жасаган болосуз. Ошондуктан азыр колунда барлардын баардык тең бактыккенге аракет кылып жатышат. Ошол эле мисалы короо чарбасындагы бактарды деле орто баягы орто бойлуу бакка алмаштырса болот да, э? Болот сөзсүз. Бул жерде эми эски бактардын эскилиги жетти, биологиялык жашоосу бүттү дегендейчи. Аны түп тамыры менен жулуп, андан кийин дагы бир айта турган нерсе. Бизде эски тал терек аябай көп экен, керексиз. Ал же курулуш материалы катары жакшы, сапаты жакшы эмес. Керек болсо өтө чоңоюп кеткенде ичи бошоп анан отунга да жарабайт. А бирок бакка жалпы эле жерге берген таасири өтө тескери, терс. Ошондуктан ошолордун баардыгын тазалашыбыз керек. Ар бирибиз өзүбүз короозучу. Анан кийин чынын айтканда көп короолорубузду бүт курай басып жатат. Биз кандайдыр бир жаңы дыйканчылык маданиятына, жаңы маданиятка мындай ыкташыбыз керек болуп атат, умтулушубуз керек болуп атат. Буну эч кайсы мамлекеттик программа же башка менен оңдоп болбойт, жылдырып болбойт. Ар ким өз үй бүлөсүн өзү багыш керек, өз короосун өзү караш керек, өз короосун өзү тазалаш керек дегендейчи. Эгерде сиз ошондой кооз бак тиксеңиз, кирип чыгып жашоо чөйрөңүз өзүнчө эле бир рахат алгыдай бир жакшы дүйнөгө айландырышы мүмкүн да. Өзүңүз дагы рахат алат экенсиз, ошол эле учурда баягы пайда таап, эч кур дегенде өзүңдүн чарбагындагы алманы жесең деле канчалык? Албетте да. Пайдалуулугу, туурабы? Бизде көп көлөмдө өшүрө албаса да деген. 20-30 сотук мындай бош жерлери бар, үй бүлөлөр толтура. Толтура. Карап көрсөң, эч кандай бир мааниси жок да, эски бактар турат. Каралбаган, буталбаган, же жарашыктуу эмес дегендейчи. Эми биз өзүбүзгө өзүбүз критикалык көз караш менен карап, жана күзгүгө карангандай бир аракет кылышыбыз керек, бири бирибизге ачык айтышыбыз керек. Бул жерде намыстанып же кандайдыр бир башка нерселерге орун жок. Биз эл катары, кыргыз эли жалпы ушундай бир жаңы жашоого өзүбүз умтулбасак, эч ким келип бизге сырттан жардам бербейт, эч ким инвестиция жасабайт. Бизде жанакы инвестор барбы деген суроолор көп болот да. Туугандар, айыл чарбасына инвестор келбейт. Биз эч кимди күтпөй өзүбүздүн потенциалды, ички сырткы потенциалдарыбызды пайдаланышыбыз керек. Эң такыр болбогондо мына азыр кредиттер берилип жатат. Бак тигүүгө болгон айрым бөгөттөр алынып ташталды. Ошо өзүңүздүн үлүшүңүзгө бак тиксеңиз болот. Банктар менчи азыр 2 жылдык отсрочка менен кредит да берип атат. Көп болбосо дагы жок дегенде 1 гектардан баштасаңыз, анан кийин ошол бакты өстүрүп өзүңүз эле 1-2 жылда профессор болуп каласыз. Ошол эле үлүш жерлерине ашып кетсе баягы көп жылдык чөп анан картошка айда менен эле чектелип жатышпайбы? Ошол жерге алма бактан сырткары дагы эмнелерди тигип баягы дыйкан фермерлерибиз киреше таба алат? Эми айтсаңбы, мына картошканы көрдүк, кызылчаны көрдүк, жүгөрү сеп атабыз, төбүрчак дегендей кандайдыр бир жылыштар бар. Үйрөндүк биз, жакшылап жүгөрү өстүргөндү үйрөндүк, кызылча жетиштиргенди үйрөндүк. Картошканын акыркы технологиялар менен ысык көлдө, ак сууда, тиякта чоңалайда үйрөнүштү. Жакшы эле болуп атат дегенчи. Бирок киреше жагына карап келсеңиз багбанчылык менен таптакыр салыштырып болбойт экен. Айрыкча ошол картошка өскөн жерлерде, салкын жерлерде мөмөлүү дарактар аябай өзүн жакшы сезет. Алма менен гиляс бул сууктан коркпой турган көчөттөр. Ошол эки эле түрүн эгер өстүрүп барсак биздин бул эл аралык базарда сатылышы жакшы өндүрүмдөр.
мына гилясты былтыр ошо ойдон алып кетишти, бүт эле Кытайга тартып кетишти. Адам орто Россия, Казакстан алат болчу. Ошондуктан кандайдыр бир элдин аң сезиминде дагы кандайдыр бир жылыш болуш керек да. Эгер элдин көз карашы өзгөртүлбөсө эч кандай иш жүзүндөгү эч кандай жылыштар болбойт экен. Дагы бир Акылбек деген угарманыбыз жазып жатат, экспорт маселесине да токтолсоңуз дейт. Вот ушул сөздү тилекке каршы экспорт деген сөздү көп пайдалана берип таптакыр маанисин жоготту бул. Биз ушул нерсени түшүнүш керек. Эң жакшы кардар бул ички кардар. Ички базар. Туруктуу. Туруктуу. Анан кийин мен фермермин мисалы үчүн. Мен үчүн айырмасы жок. Жанагы Сары Өзөн базарына келип акча төлөп ташып кеттиби же Аргентинадан келип акча төлөп алып кеттиби, экспортпу же ички базар кеттиби, мен үчүн айырмасы жок. Мен өстүргөн өндүрүмдү, ошо алмамды мисалы үчүн ошо бактын ичинен өздөрү терип же болсо мен терип берсем акчасын төлөп алып кетсе менин оокатым ошол. Аны ташып сортировка кылып жашыктап дегендейчи, упаковка кылып ташып башка өлкөгө алып барып сатыш, ал башка кишилердин оокаты. Ошон үчүн биз Катардагы фермерлер бул экспорт деген жанагы бюрократиянын көп колдонгон сөзүн ага мындай алданбашыбыз керек да, ага көп көңүл бурбашыбыз керек биз. Эгерде сиздин өтө сапаттуу өндүрүм жетиштирсеңиз, анын кардары өзү келет. Айырмасы жок. Москвадан келеби, Пекинден келеби, Бежинден келеби, Аргентинадан келеби, өзү келет. Ага мисалдар толтура. Мисалы үчүн ошол эле жаңы бактардан чыккан алмаларды ошо бактын үстүнөн өздөрү эле дүн базарчылар алып кетип атат. Ошол эле ысык көлдүн абрикосу катар-катар тизилип фуралар өздөрү алып кетишет. Ошол эле үч коргондун гилясы керек болсо алар эки ай, үч ай мурда акчасын төлөп кетишет. Мен сиздики мен терип алам депчи. Ошондуктан экспорт маселеси мындай жок. Бул кандайдыр бир пропагандалык эле сөз бул. Биз ошо айыл чарба өндүрүшүнүн биринчи тепкичин өздөштүрүүгө аракет кылышыбыз керек. Картошка болобу, кызылча болобу, алма болобу, өрүк болобу, ошо сапаттуу продукцияны стандартка төп келе турган, эл аралык стандартка төп келе турган даражада өндүрө билсек, сатышта эч кандай проблема жок. Негизи анда ушул тармакта баягы дыйкан өзүнүн дыйканчылыгын башын оорутпай башка ишке ошонун жакшы өндүрүп бергенге аракет кылыш керек. Ооба. Деген маселени айтып жатасыз, аны сатуу, андан ары алып сатабы, кошуп сатабы, аны дагы бир адам алектенеш керек. Ал башка кишинин оокаты. Ооба. Ушул багытта айыл чарба министрлиги дагы бир ортомчу, жардамчы болуш керек да, тилекке каршы андай болбой жатпайбы, туурабы? Жок, бул министрликтин милдетине кирбейт. Ушуну биз так кесе айтышыбыз керек. Министрликтин милдеттери таптакыр башка. Вот мына мен айтып аткан сөздөрдү дейлик мындай бир узакы убакыт мөөнөттө кандай багытта жүрүп отурушубуз керек, ошого күндөлүк кандай бөгөттөр бар ошол багытты өнүктүрүүдө, ушундай нерселерди тазалап, жолду тазалап барыш бул министрликтин милдети. Ал эми сиз картошка өндүрсөңүз же сабыз өндүрсөңүз же алма, аны министрлик келип сатып беришке милдеттүү эмес. Биз ушуну туура түшүнүшүбүз керек. Көп учурда баягы тийиштүү көлөмдүн жоктугунан экспортко чыга албай калып жатат да биздин товарлар. Анан көп эле сизге окшогон адистер айтып калышат, ошол эле алманын тиешелүү бул сорттору Кыргызстанда жакшы өсөт, кайсы сорттору? Ошону көбүрөөк өндүрсө баягы көлөм жакшы болот эле. Эми азыр эски сорттор калды алар. Али классик алмаларыбыз, биз билген советтик жанакы аттар менен таркаган алмалардын доору бүттү. Азыр мына Редчиф, Суперчиф, Скарлет Супер, Жерамин, Голден сыяктуу көп эмес. Биринчиси жанагы кызыл алмалар. Биздин илгерки постсоветтик мекиндикте ошо кызыл алманы жакшы көрөт экен. Чоңураагын жакшы көрөт экен. Анан кийин жанагы Голден чаңдатуучу катары. Биз эми ошо бакты тиккенде эми эрежеси менен тигишибиз керек. Чаңдатуучусун аралаштырып, анан кийин сапаттуу көчөт болуш керек. Ошо вирусу жок, чыныгы сертификаты бар. Анан кийин сырттан алып келгенде дагы белгилүү күтөмдүктөрдөн алыш керек.
көрүнгөн жерден топ-топ алып келип, көчөдөн көчөт сатыштын өзү таптакыр туура эмес. Элдин көңүлүн ушуга да бурушубуз керек. Себеби көчөдөн көчөт сатканын өзү туура эмес. Көчөттүн тамыры шамалдабаш керек. Биз мисалы үчүн ушул термокинг менен алып келебиз. Алып келип заказ берген кишилерге машинадан машинасына оодарып беребиз. Термокингке алар барып туруп, анан тез аны тигиш керек. 5-10 күн вакыт болот, аны же топуракка көмүп коюш керек, суу тамырын сууга салып, анын атайын эрежелери бар. А бирок көчөдөн жанагы базардан көчөт сатыштын өзү таптакыр туура эмес. Кайсыл жактан алынып келинип атат негизи ушул көчөттөр? Бизде азыр Польшадан келгендер бар, алгачкы жылдары Италиядан келгендери бар. Анан кийин азыркы акыркы жылдары биздин менин билишимче ушу Түркиядан келип атат. Сапаты жакшы көчөттөр Түркиядан келип атат. Башка өлкөлөрдөн да алып кирип атышат экен, бирок кандайдыр бир алалыктуу жылыш болгон жок да. Ушундай өнүгүп кеткен, мындай үлгүлүү боло турганда бактар жок болуп атат. Бир гана мына Өмүрбек Абдрахманов агабыз тиккен бак бар, Италиянын көчөтү. Ысык көлдө бактар бар. Мына биз былтыр тиктик, 8 жерге көчөттөрү дээрлик 100% бардыгы көктөдү, өндү, эч кандай ооруга чалдыккан жок, жакшы баратат. Биз буюрса былтыркы тигилген көчөттөрдүн түшүмүн эмки жылы 21-чи жыл болуп калабы, 21-чи жылы түшүмүн жейбиз буюрса. Ак тилек деген угарманыбыз да суроо узатыптыр, биогумустун пайдасы канчалык дейт. Бул жерде биз мындай да, көчөттөргө алгачкы 2 жыл эч кандай нерсе пайдаланбайбыз. Бул өтө этият кылыш керек. Бул агрономдор үчүн болгон суроо, мен ага так жооп бере албайм, мен агроном эмесмин. Бул жерде биринчи 2 жылда аябай этият кылышыбыз керек. Керек болсо химияны колдонбой, керек болсо эч кандай минералдык жерсемдик чечүүлөрдү колдонбой. Бир гана нерсе күйгөнгөн өзүбүзгө белгилүү. Күйдүрүлгөн жакшы кык болсо ошону салып, себеби көчөттү кайчыны дагы биз ошо спиртке маалып туруп анан кийин пайдаланабыз. Бул тирүү организм көчөт делечи. Анан ал кайчыны биз кошунага да бербешибиз керек, же кошунанын кайчысын алып келип туруп аны менен кеспешибиз керек. Ушундай аябай этият кылып, айрыкча биринчи 3 жылда өзгөчө көңүл бура турган нерсе бул бутоо маселеси. Эгерде биринчи 3 жылда көчөт жакшы бут албаса, ал жөн отун болуп калат, анын келечеги жок. Ушундай жөнөкөй эле, жалпы караганда жөнөкөй эле эрежелер, бирок бизде ушул жөнөкөй эрежелер дагы эл арасында кеңири таркаган эмес экен. Биз мындай бир багбан эл эмес экенбиз да, мындай одон айткандачы. Бирок турмуш ушуга жетелеп атат бизди. Биз турмушту ээрчип аракет кылып өздөштүрүшкө аракет кылышыбыз керек. Бирок Кыргызстандын жери, территориясы ушу багбанчылыкка ыңгайлуу. Биздин мөмө жемиштер башка айланабыздагы болгон мамлекеттердеги мындай бактарга салыштырганда биринчиден өздүк наркы төмөн болот. Себеби биз химияны аз колдонобуз. Анан кийин экологиялык жактан таза болот. Ошондуктан биз атаандаштыкта туруштук бере алабыз. Бул Өзбекстанда 90,000 гектар бак тигишиптир, Казакстан үчүн дей, аны биз корко турган же коркпош керек адамчы. Бизге бөлүнгөн убакыт жыйынтыкталып баратат. Дагы бир ушул маанилүү суроо, сиз айтып жатасыз, адамдарда аң сезиминде түшүнүк өзгөрүш керек депчи. Ушу багбанчылыкты колго алса, өзүнүн жемишин берерине көзү жетиш керек деп. Ушул багытта деги эле биздин дыйкан фермерлерибиз, айыл чарба тармагында жүргөндөр мындай окутуулардан өтөйүн, дагы бир өзүнүн ой чабытын кеңейтейин, ушу өсүмдүк өстүрүп атабы, бак тигип атабы, ушул жаатта бир аракеттерди көрүп жатышабы? Тилекке каршы мындай иреттелген агрардык саясаттын өзү жок болуп атат мамлекет тараптанчы. Ал эми жана коомдук уюмдар же болбосо жеке демилгечилер аракеттери күч, бирок алардын арасында деле багбандар жок. Мен деле мындай профессионал устаз көргөн багбан эмесмин. Мен инженер механикмин. Бирок мезгилдин талабы экен, мен үйрөнүп, бирок мен ар бир жасаган ишимди 3 жолу, 7 жолу өлчөп, анан кесип, анан кийин өз колум менен жасаган жумуштар жөнүндө гана айтып берип келе жатамын.
Ошондуктан буну өтө итияттык менен жүргүзүш керек бул саясатты. Анткени эгер начар көчөт кирсе, мындай бир ооруга чалдыккан илдеттер менен кирсе көчөт биздин өлкөнү бузат. Ушул 2020 жылы дагы кайсы бир багыттарды мерчемдеп жатасыз же ушул Алматыга көчөттөрдү отургузуу дагы кеңейте бересиздерби? Эмне бир жаңылыктар болуп атат ошондон кабардар кылып өтүңүз? Бизде өткөндө түштүккө барсак алдына 9 жыл болгон гиляс бактар түшүм бербейт экен. Анан кийин бизге суроо узатышты эмне үчүн? 6 гектар бактан 2 тонна гиляс алышыптыр. Бул деген сөз жок деген сөз да. Карап көрсөк көп каталарга жол берилген. Биринчиден чаңдатуучу көчөттөр кошуп тигилген эмес. А гиляс буга өтө мындай бир назик мындай келет да, чаңдатуучусу болбосо түшүн байлабайт. Жакшы болуп гүлдөйт, бирок мөмө байлабайт. Бул бир себеби. Экинчи себеби астында чөптөр басып кеткен. Бак бар жерде чөп болбош керек. Анан кийин булар ошо гиляштын астын терең айдашкан, тамырын козгошкон. Тамыры козголуп, жанакындай тамырынан өсүп чыкканда, кыскасы бул жерде одоно мындай агротехникалык эрежелер бузулган. Эми өз ойлоп көрсөңүз, 9 жыл аңдап отуруп түшүм албаса, андай бактын кимге кереги бар? Демек ошол көчөттөрдүн өзү дагы жаратылышы туура эмес. Белгисиз. Анан сурай келсең, алар азырда билишпейт кимден алган көчөтүнчү, базардан алган. Ошондуктан көчөткө болгон мамилени, көчөт тандоого болгон мамилени биринчи орунга кое турган мезгил келди азыр. Абдан жакшы, анда ушуну менен бүгүнкү уктуруубузду жыйынтыктайм. Бүгүн студияда конокто айыл чарба багытындагы тажрыйбалуу адис фермер Манас Саматов агайыбыз болду. Биз анда бүгүнкү уктурууну жыйынтыктап жатып агай айткандай айыл чарбасы Кыргызстанда кирешелүү тармак деп айтсак жаңылышпайбыз. Сак саламатта туруңуздар. Уктуруубуз жуманын дүйшөмбү күндөрү саат 2:00 чыгарын унутпаңыздар. Радиосунун маалымат аналитикалык уктуруусу. Ракурс.